Урматтуу көрүүчүм, эгер сиз Share Channel элдик каналында биринчи жолу болсоңуз, сөзсүз түрдө подписаться баскычын басып, лайк коюп, комментарий калтырыңыз. Баса, коңгуроону басканды унутпаңыз. Бул биз үчүн өтө маанилүү. Көңүл бурганыңызга рахмат. 3000 сом акчам бар экен, паспортум бар экен. Эрмек Нурбаев, Жаман Ибраев. Йома бургер же жеңем табагы. Йома бургерле. Дуражали же Кадыржанов. Бирөөсү. Агыр көрсөттү да го. Операцияга мен эч өкүнбөйм. Ачык эле мен бардыгын айтам. Идеяны мен урдагам. Ким утулуп калса, ошол счетту төлөйт. Ассаламу алейкум, ардактуу телегөрүүчүлөр. Кайрадан эле Coffee Time көрсөтүүсүн көрүп жатасыздар жана ошондой эле Share Channel YouTube каналы. Бүгүн биз Coffee Time көрсөтүүсү дегенибиз менен бүгүн биз бургер тайм десек деле болот. Себеп дегенде бүгүн биз Йома бургерде коноктобуз. Аты айтып тургандай эле бүгүн биздин төрөбүздүн ардак коногу Эмиль Токтошев, тамашаучу, киноактер, алып баруучу. Бүгүн сизге мен суроолор даярдап келдим. Биринчи эл менен саламдашып алсаңыз, андан кийин көрсөтүп баштайбыз. Саламатсыздар урматтуу телегөрүүчүлөр. Жалпыңыздарга жагымдуу кеч каалайбыз. Буюрса утам. Бардык нерседен. Бардык нерседен. Бул таймашка коюп койгонбуз дейсиз. Ооба, таймашка мына 3000 сом таймашка, 3000 сом акчам бар экен, анан паспортум бар экен. Паспорт өтөрө? Өтөт паспорт. Паспорт өтөрөт да. Бирок паспортты 2000 менен чыгарасыз да? Өтөрөт. Болот, Көрсөтүүнүн башында мен сизге азыр блиц суроолорду берем. Сиз тандайсыз. Жаңы гана тандайсыз, Анан башканы тандап салмай жок, башка варианттар айтып жибермей жок. Только тандайсыз, кет. Гүлзат Мамытбек же Чыпалак Батыр? Гүлзат Мамытбек. Аш же самса? Самса. Вайн же кино? Вайн. Агорго Сити же Моника Белучи? Экөө тең. Бирөөсү. Агорго Сити же Моника Белучи? Бирөөсү. Көбүрөөк жаккан айтып бериңиз. No name анда. No name. Эң соңку гана. Son суроо болду. Эрмек Нурбаев, Жаман Ибраев. Капа болбосо керек, бирок Эрмек Нурбаев экөө тең агайым, бирок көбүнчө сабагы коюп бизге ушул даражага жеткизген Эрмек Нурбаев. Эрмек Нурбаев кеттик анда. Йома бургер же жеңем табагы? Йома бургерле. Жеңем тамак эмеспи? Жок, Йома бургерле. Себеби Йома бургер просто жеңең тамак эмес, Йома бургерди жеңең жасайт да ошончо. Чиңте. Бирок мен эки койнак турбайсызбы? Муратжалиев же Кадыр Жарматов? Муратжалиев же Кадыр Жарматов. Бирөөсү. Агыр көрсөттү да го. Анда Кадыр Жарматов. Кадыр Жарматов, Хычык же Пычык? Эмне? Хычык же Пычык? Муратжалиев да го. Кычык. Хычык, Йома же Дөпарас? Дөпарас. Түндүктүк келин же Сүйүү Беремет? Түндүктүк келин. Тамада же Тамашоочу? Тамашоочу. Тынар же Борончу? Тынар. Кофе же чай? Чай. Мерседес же БМВ? Мерседес. Мирбек Атабеков же Кайрат Нуртас? Экөө тең капа болбосо керек, бетине эле айтам, Мирбек Атабеков эле. Мирбек Атабеков. Жакшы. Биздин блиц суроолорго сонун жооп бердиңиз. Эми биринчи өзүңүз кайсы жердин кулмусуз? Качан туулгансыз? Туусаңыз эмне үчүн туулгансыз? Эмне себеп менен? Аны атамдан сураш керек да, эмнеге туздурган. Ошол нерселерди полно бардыгында кеңири айтып өтсөңүз. Мен өзү Ошто чоңойгом, Ошто төрөлүп. Мындайча айтканда гарамын да. Городскойдо. Шарский турбайсыз. Шарскиймин да. Өзү ата тегим өзгөндөн, Салам алектен. 1989-жылы жарык дүйнөгө келгем. Эмне үчүн десе, жашаган үчүн келгем. Жашаган үчүн келгенсиз? Ооба. Ошол анан ата-энеге рахмат айтам, ушинтип жаратып, ушинтип жашоо кылып, ушинтип жашап атабыз. Силер менен ушинтип интервьюда көрсөм. Эми эгер сиз тамашаучу болсоңуз ким болот элеңиз? Таксист эле болот элем го. Таксист эле. Жакшы. Мындай азыр көпчүлүк команда тамашага алысырап кетти да. Барайды да тамаша, мурдагы тамаша. Буга эмне себеп? Командалар жалпоо жагандай. Команда мен жок, команда жалпоо деп тамашага катуу баягындай жаман басым сөз айтыштан алсын. Командалар азыркы деле командалар чыгып аткан командалар, жаш командалар деле жакшы оюн көрсөтүп атат. Билбейм, бирок биз ойногондогу команда карышкырлар эле да, баардык команда бири-биринен өтүп жарышып
ошон үчүн кызык болушу керек эле деп ойлойм. Анан күйөрмандагы башкача эле. Себеби ал малда биз ойногон малдарда мындай Инстаграм, андай мындай нерсе жок эле. Себеби интернет күнөөлүү да бар дейсизби? Муйгой Инстаграм менен интернет күнөөлүү да. Жокчун азыр эми адамдар азыр Инстаграмдан, Ютубтан карап эле көрүп коюп атат. Ошон үчүн күйөрман жок го деп ойлойм азыр. Мурункундай эмес да. Бирок ошол эле учурда сиз Вайн менен азыр ушу Инстаграмды колдонуп атпайсызбы? Сиз Вайн көп тартасыз. Биз сизди как блогер, вайнер катары тааныйбыз да. Азыр акыркы учурларда. Балким азыр тамашачылар деле ошол Вайн системасын өтүш керекпи же кандай же иштебей атабы? Анын катарында ошол эле бурдагы эле тамашачылар иштейт. Вайнер. Эмне себеп? Эмне себеп экенин билбейм, бирок ушул сөзүңө сурооңо жооп бере албайм эмнегедир. Миңсе берип коесуздар азыр. Жок бербейм эле. Жооп беретпайбы дебейсизби? Жакшы. Анда кийинки суроо мындай болсун. Эми баарынын эле оюнда болуш керек. Эмне үчүн сиз азыр тамаша ойнобой калдыңыз? Же биротоло кеттиңизби тамашадан? Жок. Тамашадан кеткен жокпуз, себеби 6-сезондо чемпион болгонбуз. Өзүңөр деле билесиңер, Ноонейм командасы чемпион болуп, андан кийин мен балдар ойноп жүрүштү, мен ойнобой калгам себеби ушу кинолорго басым жасап, кинолорго тартылып калып, анан ошентип алыстап калдым тамашага, киного жакка өтүп. Анан дагы бир суроо. Эмне үчүн сиз мен көп байкайм, мисалы Кадыр Жерматов менен Муратжалиев саламыңыздар түз, эми отурган чогуу, бирок эмнегедир салар менен чогуу жүрбөйсүз да. Эмне себеп? Мамиледенби же кандай? Жок. Капалашып калгансыздар? Жок. Ал капачылыктан эмес, себеби эми мурун Мурат Кадыр үчөөбүз чогуу бир деңгээлге үчөөбүз жеткенбиз да. Эми азыр үчөөбүз бала чакалуу болуп калдык. Өзүбүздүн семьябыз бар. Эми азыр уже мындайча айтканда, бая эле айтып кеттим го, интернет азыр популярный болуп атат. Азыр интернет, бардыгында интернет, Инстаграм. Ошон үчүн мен алар менен эмес, мен өзүм чыккан аракет кылып, азыр өзүм эле чыгып ошондой. Ошол эле учурда сиз Ноонейм командасынын негиздөөчүсүз да. Эмне үчүн капитан Муратжалиев? Жок. Бул жерде капитан Муратжалиев эмес. Бул жерде Мурат өзү деле билсе керек. Бул жерде элдин бардыгы эле билет. Эми мен капитан бул талашпайм. Бирок Ноонейм командасын мен өзүм түзүп чыккам. Мага чейин Асель Касымова деген эжебиз бар. Ырча эжебиз бар. Ошонун бир тууган инеси бар, Акыл Касымов деп. Ошол Акыл Касымов деген жигит агабыз өз Ноонеймди алып чыккан. Андан кийин сборныйга мени кошкон. Алар 5-курсту бүтүп кеткенден кийин Ноонейм тарап кеткен. Ал ошол учурда деле Ноонейм эле. Бул факультеттен чыккан команда эле. Анан кийин кайра мен анан Ноонеймди өзүм сурап Акылдан, ошо Асель Касымовдун эжебиздин бир тууган инеси. Ошодон сурап анан кийин өзүм чыгып, анан Муратты алып, Кадырды алып, анан чогуу биригип үчөөбүз бар эле командадачы. 2-3 бала бар эле. Алар иш менен кетип, ушул Ноонеймде үчөөбүз калдык. Үчөөбүз бири-бирибизге жакшы болуп, жакшы деңгээлге жеттик да. Ошо. Анан дагы бир суроо. Акыркы учурларда Вайн аябай көп тартасыз да, чындыгында көп тартасыз. Анан менде бир суроо пайда болду да. Вайн болгон кандай? Вайн тартып көрүш топтогон оңойбу экен же атыңы чыгарган оңойбу? Же болбосо реклама жакшы чыгып атабы? Жок. Мен биринчиден подпискага же болбосо немеге эмес. Бул жерде азыр интернеттен ачык таанылыш оңой болуп калды, жакшы болуп калды. Мен мурун тамашоодо кыргыз күйөрмандар топтогом да. Мисалы, кинодо деле кыргыз күйөрмандар топтогом. Мен ошол Вайндын артынан кыргыз күйөрман топтодум, өзбек туугандардын күйөрмандары топтодум, орус күйөрмандары топтодум, казак күйөрмандары топтодум, керек болсо индустар топтодум да. Индустар күйөрмандарыңыз бар сиздин? Индустар, себеби көчөдө кетип атсаң индустар келип сүрөткө түшүп кетет. Орусча сүйлөйт, брат. Сен эмне ойноп атканыңды түшүнбөйм дейт. Но бирок мимика жасымен, баягы бетиң менен көрүп алып эле күлө беребиз деп ушинтип айтышат. Сиз кандай кабыл аласыз ошондой нерселерди? Жагат, себеби башка мамлекеттин немеси адамы келип эме сүрөткө чыкса бул өтө сонун нерсе да. Былтыр ошол Өзбекстанга да Ташкентке барып келдим. Ташкентте көчөдө жүрсөм, Ташкентте өзбек туугандар ошолор келип эме сүрөткө түшүп атат да. Сиз Вайн тартасыз, анда мындай деп орусча сүйлөп эме болуп атат.
Ташкентте мен таанып менен сүрөткөлөшүп аткандан кийин мен ошондо байкап койдум. Дедим. Значит, Инстаграм, интернет бул күйөрман топтош. Топтоп берет экен да? Жакшы. Бир вайндын канча акчасы? Баш тартасыз суроодон? Баштатайын. Мына урман достор, бир вайндын акчасы канча десем баш тартты, демек 1000 сом бизге. Бирок жеке өзүнө байланышсаңыздар айтып берет, э? Силерге деле берип койдук. 1000 сом берет. Тартпайм деп койсо байын. Эми тамашоодо кайсы команданы күчтүү элестетесиз өзүңүздөргө мындай? Агорго менен Моника Белуч. Агорго Моника Белуч. Эки команда. Эки команда. Себеби ошолор өтө кыйнаганда биздинчи Ошон үчүн эки команда. Байын сизге кайсыл кино мындай ийгилик алып келди? Анан ошол эле учурда биз сизди көбүрөөк Түндүктүк келинден таанып калдык окшойт, э? Көбү сурап калат, ушу Түндүктүк келинде Дөпөраз ролун ойногондо сиз өкүнбөйсүзбү деп. Жок, мен да берейин дедиңиз. Сен суроо бер элек деле, жок, өзүм берип кой. Билип койдум дейсиз. Акем экзамды кой. Түндүктүк келинде ойногондо ошо Дөпөразга мен эч өкүнбөйм. Себеби Дөпөраздын артынан мен көп ийгиликтерге жетиштим. Көп ушул Дөпөраз деген аттын атынан мен чын ачыгын айтканда, ачыгын эле айтыш керек, мындай. Бала чаканы, үй бүлөмдү бактым да ошол ат менен. Ошол ат менен. Ошол Дөпөраз деген ат менен бактым. Өкүнбөйм. Буюрса дагы реклама кылып айтып коеюн. Буюрса быйыл Дөпөраз деген кино тартам өзүм. Өзүңүз тартасыз. Өзүм. Биринчи жолу силердин немеңерге интервьюга айтып атам. Ошол буюрса ушул жылы Дөпөраз деген кино тартам, өзүм тартам. Буюрса жакшы болот деген ойдом. Тамашада болгон бир кызык тапкалар эсиңиздеби? Айтып бербейсиң болсо, балким сахна артында сөздөр болот эмеспи? Эми кызыктуу окуялар аябай көп. Кызыктуу окуялар бар. Эң эсте калган окуя бул эми көп да, көп. Кайсынын бирин айтсам. Маяк эле сөз айтайын, баягы бул кызыктуу деле эмес, эми бирок бул болбогон окуя болуп чыгып кеткен. Бир оюнда Таш Чайнар байкебиз жюриде отурганда, анан ошондон Таш Чайнар байкеге прикол кылыш керек, тамаша кылыш керек деп калдык да. Анан биз уже ойноп атабыз, сахнада ойноп атабыз. Бир тамаша Мурат экөөбүз чыкпай калдык да. Балдар кадрлар чыгып аткандан кийин ошондо мен Муратка айттым, карасам сахнанын четинде чоң таш турат. Таш турат. Мурат аягына мону алып чыгып туруп бир нерсе кылалы. Всё, давай да, импровизация кылдык да. Ошол нерсе мага аябай жаккан да. Ташты көтөрүп чыгам, Мурат айтат, "Йомо, мына эмне алып чыгып алдың?" десе. Мен Ош базардан бир байке жөнөттү. Ошол жерде бирөө таш майдалайт экен го десем, элдер ду кетти. Мурат өзү күлкүсү келип атат, мен өзүм күлкүм келип атат. Ошол нерсе аябай жагат да. Ошол жерден келген. Бул импровизация болгон. Импровизация. Ошо сахнадан керек болсо даже Эрмек Нурбаев байкелерибиз дагы импровизация кылып бергенибизге өзү урушат. Ошондо адам күлүп бергенде, Таш Чайнар байке күлүп берген үчүн биз урушкан эмес да. Демек туура эле кабыл алыптыр да алар. Туура кабыл алып. Эң жакшы. Кээде тойлорго да көрүп калабыз. Тамадалыкта кылып каласыз. Тамада кыласызбы же кандай? Тамада кылып турабыз, эми тиричилик. Тамада кылып турабыз 0503 058182. Ошол жерден алып койгула номерди. Болду, реклама түз. Бардыгы толугу менен кетет. Биртеге качан чыгып атасыз ушунда? Эми Акча берип эле отот окшойт. Мен сизге акчасын сурайт окшойт. жок. Эми силердей эле биздин ставкабыз. Ошо канча бизде алганда, мисалы балким мен сизден арзан чыгып турам. Жок, сен менен наоборот мен көп чыгасың, мен 10 миңге чыгам. 10 миң тегереги. Бул шаар ичи. Шаар ичи. Рахмат. Эми анда эмесе кийинки суроого өтөлелү. Бир аз ушул бургер жөнүндө бир аз сөз кылсак, сонун экен. Чындыгында бизге жагып атат. Идея кимдики? Идея өзүмдүкү. Өзүңүздүкү. Өзүмдүкү себеби Йома бургер деп азыр айтып берейин. Айтып бериңиз. Сөз. Бургер, Йома бургер деп ачкан себеби азыр вайн тартып атпаймынбы? Вайн тартып, Инстаграмдан тартып атам. Көп башка мамлекеттин блогерлери бардыгынын өзүнүн мамлекетинде өзүнүн фастфуду бар да. Мисалы бургери бар или чайханасы бар, кафеси бар, Тиматиники, мисалы бардыгыныкы бар. Анан мен ошол казак вайндарда эсиме келип кетти. Жека. Джека Донерс. Бул
ачык эле мен бардыгын эле айтам. Идеяны мен урдагам. Мисалы, бул флагты койгон себеби бул Тиматинекин, Тиматин флагын урдагам. Мисалы, тим идеясы. Но бирок бул жерде Сүрөт өзүңкү дейсиз. Сүрөт өзүңкү, Тиматин эмес. Бул сүрөт өзүңүзбү ошондо? Ооба, мен турган мен. Эмне Кээ адам эмне өсөрүм эле. Же кээ бирлер сурайт да, бул өзү же мультфильмден алып койгон Жок, болчу. өзүм эле. Анан бирок могул ичиндеги котлет немелер өзүбүздүкү өзүм ойлоп чыккам. Бирок ошо Вайндын артынан ушинтип кафе фастфуд ачтым. Себеби келинчегим дагы айтып кетиш керек, келинчегим дагы фастфудта иштеген мурда. Анан терез ошол аркылуу мага ачыш оңой болду да. Жеңилдик болуп турду. Жеңилдик болду, өтө жеңилдик болду. Мен атын эле коюп берип койдум, калганын биягын шеф кылып койду. Бул жерде мен байкап турам, жаштакка желектерди алып коюпсуз. Бул жерде мен Японияны көрүп атам, Казакстан, Россия турат бул жерде, Канада турат, Америка турат, Иран турат калып айтпасам, баягы Конор Макгрегор көтөрүп чыккан мамлекет. Мен ушул боюнча ушул мамлекеттерге барган дейт, чынбы ошол? Ооба. Себеби могул жерден баштап могул тегерекке чейин келип полный флагтар бар. Буну чаптаган себеби ушул бардык мамлекетке барып келгендеримди чаптагам. Буюрса мына ал жерге жетелик. Жетелек жерлери алга мен жатабыз, кайсы мамлекеттерди ушуну айтып атсаңыз. Так, ошондо бир 5-6 калыптыр да. Марска барып келип, Айга, күнгө барып келсем эле болду деп. Акырын жерге. Акырын жерге барып койсом. Алардын желегин кандай кыласыз? Ойлоносуз. Аны ойлонобуз да. Жакшы. 1000 сом өкүнгөн жоксузбу? Жок. Точно. Бул деген эркекче передача кылабыз да. Айтылган сөз атылган ок дегендей. Суроң түгөндү? Суроң түгөндү. Суроң түгөндү, эми мындан кийин оюнуз бар. Ооба, оюнубуз бар. Ошо оюнго мен заранее эле айтып коеюн. Мен 1000 сом коем. Сен ошо 1000 сомду коесуң. Мен 1000 сом коем. Жа давай, мен 2000 коем, сен дагы 2000 кой. Кош берем. Айырмасы жок. 2000ге спор кетип атат, 2000ге спор кетсе, спор кылабыз. Эгерде могу бургерди ким биринчи жеп бүтсө, акча ошону. Ошол акча ошонуку. Эгерде жеп бүт албаса, ошо ыраазы боло бериш керек. Ыраазы боло бериш керек. Давай живой кылабыз. Без салфетка кылабыз. Себеби мына жеңинде могу майонездер бар, мерлерге шолот. Эркекче болгон, эркекче да. Антип мага таза адам көрдүм. Болду. Мен таза болбойм, анда сиз таза болбойсуз. Кеттик. Оюн таза болсун. Оюн таза болсун. Телефон. Же телефондорду деле коелу. Жок, койбойсуз, Жок, койбойсуз. Анчалык уже кумар болбой эле койду. Бул кумар эмес, урматтуу достор. Бул жөн гана передача. Батыл. Кумар эмес. Бирок мына 1000 сом утуп алыш керек. Мына мен 2000ди койдум. 1000 сом эмес. 2000 сом. 1000 сом меники болуп атпайбы? Бердим да сага. Мен уткам да. 4000 кеттим да алабыз. Ким утса 4000 ошонуку. Ким утулуп калса, ошол счетту төлөйт. Счет утулуп калсабы? Жа давай, счет менен болсун. Сизден болсун. Менен болсун. Болду. Дагы биздин 2 бала бар, 2 гамбургер курсак ачкан 2 балдар бар. Бул жерде операторга. Менен кетти. Мен де кетти. 1 О, жерде 2000 көзүндө тутат, 1 200 кетти. Майонезин көсөп коёгам. Мен аптан чамчагын көрдүм да. Мен сизди чын жүрөктөн жеңилсизденип куттуктайм. Чындыгында эле чыныгы таза таймаш болду. Бул жерде 4000. Бул сиз татыктуусуз. 1000 сом иштеп алдым а. Өзүм отуруп дейсизби? Сизге эркин микрофондор эле жалпы кыргыз элибиз менен
коштошо алсаңыз андан кийин көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. урматтуу кыргыз элим, урматтуу кыргызстандык туугандар, жалпыңыздардын жаңы жылыңыздар менен нормально да туурабы? Жаңы жылыңыздар менен, жаңы 2018ден бери Эми көрүштү анда. эми көрүшүп атам, эми передачага тартылып атам да, ошон үчүн. Ошо жаңы жылыңыздар менен тынччылык болсун, аманчылык болсун, тынч болуңуздар, силерге ийгилик. Камеранын артында турган жигиттерге, Элдос ага да ийгилик. Ошол аман болуңуздар, кыргыз элинде ар дайым той болсун десе, кээ биркилер айтат экен, булар тамадылар, булар ырчылар той болсун десе, өздөрүнө заказ кылып атат деп ойлошот. Өздөрүнө ойлойт экен деп. Андай эмес. Жакшылык күндөр көп болсун, тойлор көп болсун, жакшылык күн көп болсо, бизге дагы заказ түшөт да деп. Биз да акча иштейбиз деппи. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин кызматыңыздарда мен Шергази Турдукулов болду. Share Channel YouTube каналыбызга сөзсүз катталыңыз жана бүгүнкү видеону көрүп коюңуз. Анда эмесе, биз сиздерден коштошуп калабыз. Буюрса кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө.